Кыргызстандын сырткы карызы жылдан жылга, ал эмес айдан айга көбөйүүдө. Болгондо да жалпы карыздын 40%дан ашыгын Кытай бергендиктен, бул абал коомчулукту кооптондурууда. Анткени Кытай бийлиги башкалардай болуп карызды кечүү мында турсун, анын мөөнөтүн да узартып бербейт деген маалыматтар бар. 2017 жылы кыргыз бийлиги сырттан 27 миллиард 889 миллион сомдон ашык акча алган. Анын 22,2 миллиарды насыя болсо, калганы грант иретинде келген. Эң көп акчаны 17 миллиард сомго жакын каражатты Кытай берген. Жыйынтыгында өлкөнүн тышкы карызы 2016 жылга салыштырмалуу 337 миллион 840 миң долларга өсүп, 4 миллиард 80 миллион доллардан ашты. Кыргызстан тышкы карызына 2018 жылы 13 миллиард 81 миллион сом төлөшү керек. Бул көрсөткүч 2019 жылы 15,8 миллиард, 2020 жылы 17,7 миллиард сомго чейин жетет. Андыктан эми бул карызды ким төлөйт деген суроо коомчулуктун тынчын алып баштады. Карыз артынан кандай терс жагдайлар болуп кетиши мүмкүндүгү тууралууда, ар кандай ойлор ортого салынууда. Эң эле негизгиси Кытайдан алынган акчанын түйшүгү көңүл борборунда. Сырткы карыздарды убактысында кутулушубуз керек да, бул эми биздин милдетибиз да. Мына Кытай основном карызды көбү Кытайдан алынып атпайбы? Мына Тажикстан Кытайды карызы үчүн жерин берип атат. Биз да жерибизден айрылып калбайлы. Алынган акча канчалык майнаптуу пайдаланылганын эске алуу менен аны төлөө маселесин чечүү керектиги айтылат. Негизинен коррупциялык жолдор менен эгемендүүлүк жылдарында жеп тонолгон сырткы акчаларды эми дал ошол жегендер төлөшү керек дегендер арбын. Биринчи ошол жоопкерчиликтүү адамдарды таап туруп, күнөөлүү адамдар. Себеби бүгүнкү күндө ар бир бешинчи адам Кыргыз Республикасында баягы чиновниктик состав жегич болуп атпайбы? А мына ошол 5 миллиард карыз кайда кетти? Кимдин эсебинен кетти? Же качкындардын карызын төлөй эле жүрөбүзбү? Деген менен социалдык тармактарда Кыргызстандын карызын төлөөгө жалпы коомчулукту тартуу аракеттери да пайда болууда. Кээ бир жаштардан түзүлгөн топтор каражатты чогултууга киришүү чакырыгын да таштап үлгүрдү. Акчалай жардам берүүчү атуулдардын салымын чогултууга атайын эсептик депозит ачып, бул демилге толук бойдон колдоого алынбай турат. Ал эмес кээ бир саясатчылардын тарифтер аркылуу карыз төлөөнү жолго салуу сунушу да кескин нааразычылыктарды пайда кылууда. Ал эми бөлүштүрө келгенде учурда ар бир кыргызстандык 600 доллардан карыз болуп чыгат. Бирок ансыз да араңдан күн кечирип жатканын айткан карапайым журтчулук буга караманча каршы. Бул ким чеген болсо ошо төлөш керек да. Эми биздин балдарыбыздан неберелерибизге чейин карыз болуп кетсе ал кандай болот экенин билбейм. Ошо ким десе ошол төлөй берсин. Эл өзү деле кыйналып турат. Бирөөнүн карызын бирөө төлөй албайм экен. Кайда бизди ата эне багып атпайбы, кары кемпир багып атпайбы бизди? Налогторубузду төгүп аткандан кийин өкмөт төлөш керек да. Ошол ким десе ошол төлөсүн чоңдордон. Эл өзүн өзү зорго эплейдиби? Зачем эл төлөйт? Ким алган болсо ошо төлөйт да. Ошо алгандар төлөш керек да. Ошолор өзүлөрү жешкен да алар. Ошо өзүлөрү төлөш керек деп ойлойм мен. Ушундай ойлойм да, тезирээк чара көрүшүбүз керек. Ошо жегендерди устуруш керек. Анан калганын жамы журттан турбастан жардам беришибиз керек деп ойлойм. Ал ортодо президент Сооронбай Жээнбековдун буйругу менен коррупционерлерден кайтарылган акчаларды чогултуу үчүн атайын банктык эсеп ачылмакчы. Дал ушул эсепке батыраак жемкорлордон акчаны кайтарып алып, сырткы карыздарды жабуу зарылдыгы айтылат. Ал эми маалымат үчүн айта кетсек, Таджик Республикасы Кытайдан алган карызын жабуу үчүн Тоолуу Бадакшан аймагынан кен байлыктарга бай аймагын берүүгө мажбур болгон. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.